Саламатсыз, урматтуу угармандар, дүйнө дүбүртүү программасына угатасыңар. Бүгүнкү талкуулаган тема аябай кызыктуу. Бүгүн 5-чи ноябрда Америка Кошмо Штаттарында шайлоо кампаниясы аяктады. Анан негизги эки талапкер бар. Бул Дональд Трамп жана Камала Харрис. Анан бирок өзгөчөлүгү бар. Эч ким билбейт, эксперттер да билбейт, саясат тандоочулар билбейт ким жеңет депчи. Анан көп эксперттер айтып атат, мына бир айдын ичинде Америкада өзүнчө поляризация болуп калды. Кээ бирлер айтып атат, Кудай сактасын, бирок кээ жарандык согушка чейин барат, бирдемелер болот депчи, жаңы саясий кыймылдар болот депчи. Ошон үчүн биз талкуулаган темага бир белгилүү Кыргыз Республика эксперттерин, саясат тандоочулар Кубан Абдыменовичти саламатсызбы чакырдык. Талан Султанов, саламатсызбы. Саламатсызбы. Анда мындай кылып алыйкпы, Кубан Абдыменович, сизден баштап алыйкпы. Негизги суроо бул шайлоо кампаниясы 6 айдын ичинде жүрдү. Чын айтканда, биринчиден кызыктыгы болду, биринчиси бул талапкер Байден болду. Джо Байден болуп, бирок 3 айдан кийин ал өзүнүн талапкерин алып койду. Камала Харрис келди, вице-президент. Анан өзгөчөлүү болду шайлоосу. Дональд Трампты биз көрүп атабыз. Анда сизге биринчи суроо мындай да. Сиз кандай ойлойсуз, бул шайлоо кампаниясы кандай өттү? Өзгөчөлүгү барбы? Анан же тарых окуя болуп атабы? Эмне үчүн мындай? Азыр дүйнөдө баары мамлекеттер ошону талкуулап карап атышат да. Чындап келгенде Америка Кошмо Штаттарынын ар бир президенттик шайлоосу бул дүйнөлүк деңгээлдеги абдан маанилүү окуя да. Муну эч ким тана албайт. Ким президент болот деп бүт дүйнө карап турат. Бир Американын шайлоочулары эмес, бүт дүйнө. Бул жолкусу буларга ушуга чейинки шайлоого караганда эки эсе мүмкүн дүйнөгө да таасири күчөгөндөй, Американын өзүнүн келечегине да таасир кыла тургандай абдан маанилүү деңгээлге чыгып кетти да. Анткени эмне? Биринчиден Байден менен Трамптын кайрадан атаандашып президенттик такта талашкандыгысы болду. Экинчиден Байдендин биринчи бетме бет экөө дебатка чыкканда анын утулуп калгандагысы демократтардын колдоочуларынын баардыгы Байдендин алсыз экендигисин көрүшүп, ошого татыктуу бир жыйынтык чыгарабыз дегендей кадамга барышып, натыйжада эмне кылды? Байден кысымга алынып, акыр аягы мен шайлоодон четтелдим, катышпайм, менин ордума менин вице президентим барат деп Камала Харристи сунуш кылып өзү четке чыга берди. Камала Харрис ага чейин анчалык мындай президенттикке кызыгуусу, президенттик такка кызыгуусу байкалбай жүргөнү менен Байдендин кеткенден кийинкиси Америка Кошмо Штаттарынын ичиндеги жалпы коомчулуктун бүт эле дүйнө аренадагы саясатчылардын көңүлүн аябай бурду да. Анткени шайлоонун акыркы күнүнө чейин, бүгүнкү күнгө чейин аз эле убакыт калган, эки эле ай калган. Ошондо Камала Харрис демократтардын атынан талапкер болуп шайлоого катышкан укук алды да. Ошо эки айдын ичинде Камала Харристин колдоочулары дагы көбөйдү, ага каршы чыккандардын да саны көбөйдү да. Бирок ошентсе да бир нерсени байкап коюш керек. Ошо эки айдын ичинде Камала Харрис Трампка караганда шайлоо өнөктүгүнө $1 миллиард тартып келиптир. Ал эми Дональд Трамп болсо болгону 560 миллион экен да, эки эсеге жакын азыраак топтоп. Аябай чоң айырмасы экен да. Айырмасы бир топ бар. Ошого караганда демократтардын колдоочулары капчыктуу, колунда акчалары бар экендигиси байкалып атат да. Анан экинчиден албетте Трамптын биринчи окуу президенттик шайлоодогу көрсөткөн иши, анын жыйынтыктары Америкадагы бир топ таасирдүү чөйрөнү кооптондуруп койду да. Ошондуктан алар коркуп атканын билгизип, эмне болсо дагы Камала Харристи же демократтарды колдоп, ошонун натыйжасында биз өзүбүздүн азыркы ээлеген позициябызды дагы, саясатыбызды дагы, эл аралык деңгээлдеги таасирибизди дагы сактап калабыз дегендей максатта колдоо көтөрүп атат да. Демек бул баардык жагынан алганда абдан кызыктуу деңгээлдеги шайлоо өнөктүгү болуп атат. Экинчи негизги нерсе айта турган бул Камала Харрис менен Байден, Камала Харрис менен Дональд Трамптын дебатка чыккандагысында анда дагы мындай жалпылап айтканда кимдин накта жеңип кеткендегисин айтыш кыйын болсо дагы Камала Харрис башкара буга чейинке караганда абдан эле мындай даярданып баргандагысын көрсөткөндөгүсүн элдер айтып атат. Натыйжада Камала Харрис бир топ сурамжылоолордо шайлоодо ким утат деген сөзгө ошо анын көп колдоочулары көп экендигисин көрсөттү. 51
жок 54-46га чейин түшүп кеткен экен айырмасы проценти пайыз жагынан. А бирок кийинкисинде болсо акыркы дебатта экөө кагылышып кеткенде анчалык алдыга кеткендегиси байкалбай калды. Себеби Камала Харрис азыркы президент Джо Байдендин жанагы мусор деген айткан сөзүнө байланыштуу тез көңүлгө ала тургандай, аларды колдобой тургандай шайлоочулардын саны көбөйүп кеткендегиси байкалды да. Азыркы күнү ошо башында Трамп утуп атса, андан кийин Харрис утуп атты, аз болсо экөө тең болуп калды да. Ошондуктан бүгүн мына шайлоо башталды, азыр Америкада таң атып атат. Шайлоо башталып кечки саат 8ге чейин болсо, анын жыйынтыгы эртеңде чыкпайт. Анын жыйынтыгы качан чыгарын айтыш абдан кыйын. Эсиңерде болсо өткөндөгү Трамп менен Байдендин шайлоодон кийинки эсептөөлөрүн бир айдан ашык убакыт жүрүп кетпеди. Жаңы жылга чейин болуп кетти. Ошондон кийин гана анан бир жыйынтыкка келишип, натыйжада эмне болуп кетти? Дональд Трамп мен тагы президенттик тактымды сага бербейм деп туруп Капитолийде конгресстин имаратын басып алганга чейин чакырганга үлгүрдү да. Эми азыр Кудай сактасын деп туралык, Американын түрлүү деңгээлге чыгып таасири бүт дүйнөгө мындай терс жакка кете тургандай кадамга бара турган шансы көп болот да, тобокелдери көп болот. Көпчүлүк байкоочулардын арасында шайлоолордун жыйынтыгы миллион деген эмес, даже 100 000 деген эмес, көп болсо бир 10 000 деген эле, мүмкүн андан да аз шайлоочулардын айырмасын, шайлоочулардын добушунун айырмасын ошону чечип коюшу керек мүмкүн деген болуп атат да. Анан акыркы мына кечээ күнкү бир маалымат каражаттарынын согусуна караганда Дональд Трамптын жообу мындай болду да. Сиз утулуп калышыңызды мындай чындыкка жакын деп көрө аласызбы десе, андай болушу мүмкүн, бирок менде ошондой кадамга бара турганга өзүн жооп бере турган ыкмам бар деп айтыптыр да. Демек шайлоонун жыйынтыгы кандай болсо дагы мен мындай өзүмдү утулду деп эсептебейм деген менен тең болуп атат да. Бул эмне дегенди билдирет? Эми Камала Харрис саясатта мынчалык Дональд Трампка окшоп көп нерсени жасаганы үлгүргөн жок, бирок аты чыгып калгандагысынын негизги себеби бул ката жиберген кетирген жок да Дональд Трампка окшоп. Анткени бийликке барганда көпчүлүк нерсени Джо Байден жасап, Камала Харрис анын артында туруп калган. Эми азыр ошонун баардыгы алдыга чыга турганда, биринчи аял президент боло турганда мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаш үчүн албетте Камала Харрис колдон келгенин Дональд Трамптан да ашкан аракет менен жүргүзүшү ыктымал да. Максат коюп атат э. Сенчоорга Талант мырза, сизге мындай суроо да, сиз Америкада окуп, Америка көп арасы жакшы билесиңер мени. Америка боюнча адисиз да, американист дегендей сөздү. Анда сизге мындай суроо да, азыр өткөн шайлоо кампаниясы өзгөчөлүгү барбы? Биринчиден, экинчиси эмне үчүн мындай азыр Америка Кошмо Штаттарда 50% эки жарга бөлүнүп алышты да, бирок Трампты колдойт, бирок Камала Харристи колдойт. Анан Трампты уксак, ал айтып атат, мен сөзсүз бул саясий элиталар менен күрөшөм, мен эл үчүнмүн депчи, өзүнчө бир позицияны кармап атат да. Ошон үчүн эмне үчүн бул эмненин белгиси? Чоң рахмат сиздин сурооңуз үчүн. Чындап эле биз Америка деп айтканда ойлойбуз, бул бир мамлекет деп. А чынында Американын шаарларына барып, анан Американын айылдарына барсаң бул эки бөлөк мамлекеттей көрүнөт да. Айылда жашаган американистер чындап эле кыйналып жатышкан экен, абдан жини келип жатышкан экен, биздин жумуштарыбыз жок, экономикабыз төмөн кетип атат деп. Ошондуктан Америка экиге бөлүнүп кеткендей болуп атат. Анан картаны карап көрсөк, демократтар көк түс болсо, анан республиканцы кызыл болсо, азыр Калифорния, Нью-Йорк полностью демократ болсо, кээрки штаттар, Техас же башкалар болсо кыпкызыл, бирок 7-8 штат бар, алар болсо республиканец деп билинтирет. Ошондо Американын шайлоо системасынын неси кызыгы, бул шайлоочулар түз президентти шайлашпайт, алар деген добуш бергенде ар бир штатта эсептеп чыгышат, анан кайсы кандидатка көбүрөөк добуш болсо ошол штаттан бүт добуштары определенный кандидатка кетет. Ар бир штатта 3-тен баштап 50-ге чейин примерно добушу бар өкүлдөрү. Анан ошондуктан Камала Харрис дагы, Трамп дагы Калифорния же Флорида же Нью-Йоркко барышпай бүт шайлоо убагын ушул 7 штаттын тегеренип жүрүштү. Бул Пенсильванияга окшогон штат, бул Аризонага окшогон штаттар, Түндүк Каролина. Анан ага айтып кеткендей, бул жерде
миллион деген американистер шайлоонун тагдырын чечпейли, ошол Пенсильваниядагы бир кичинекей айылда жашаган мүмкүн 100 же 1000 шайлоочу кантип чечсе, ошентип шайлоонун натыйжасы ошондой болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан азыр болсо эч ким билбей атат, ошол шайлоочулардын настроенилери кандай, Пенсильваниядагы айылда жашаган кишилер кандай добуш берет, аларга кандай маселелер курч көрүнүп атат. Ошондуктан азыр бүгүнкү чейин эч ким айта албай атат, натыйжа кандай болот, анан качан билинет дагы эч ким айта албай атат. Мындай карасак, Пенсильвания жөнүндө айтып атасыз, өткөн жылдарда Пенсильвания 20 добуш болчу экен да, азыр 19 болду, кээбирлер кетет экен, выборщиктер кетип берет экен да, анан 7 штаттын үчүн күрөшүп атышат да, анан кызыктуу бир эксперттик эме жыйынтык чыгыптыр да. 3 ай мурун алар айтыптыр, Трампка дагы айтыптыр, силер акчаны кетирбегиле башка штаттарга, мынау 7 штатка эле иштегиле негизги ошолор чечет, тагдырды президенттин тагдырын чечет да. Ошондо суроо, Трамптын шайлоосу кандай болду? Ал мындай өзүнүн позициясын билдирип атабы, аны колдоп атабы киши, же аябай агрессивдүү болуп атат, катуу сүйлөп атат го ал, же атайын бул ушундайбы? Мен ойлойм, ар бир кандидат талапкер өзүнүн аудиториясын таап атат. Ошондо республиканистер бар, алар ким болбосо республиканистерге добуш берет, демократтар бар, ким болбосо ошо демократка добушун берет. Бирок ортосундагы мындай чечим кыла элек дагы шайлоочулар бар, ошолор үчүн эки кандидат күрөшүп атышат. Анан айтып атышат, бул мисалы демократтар айтат, экономика жакшы эле өнүгүп атат, жумуш орундар көп, инфляция төмөн. Бирок республиканистер айтат, демократтар келген үчүн биздин экономикабыз өнүкпөй калды, иммигранттар каптап кетти, коопсуздук жок. Ошондуктан республиканистерди шайлагыла, ошондо биз деген бүт проблемаларды чечип беребиз деп, ошондо булар өздөрүнүн эле аудиториясына сүйлөгөндөй болуп калды. А ортодо отурган шайлоочулар азыр башы катып кимге добушун беребиз деп чече албай атышат. Анан кызыктуу болуп атат да, кээ бирлер айтып атышат, Байден менен болгондо айтып атышпады, Байден аябай уже мындай 82-де президент боло албайт, шайлай албайт депчи, Трамп ушуну айтып атпадыбы? Бирок азыр карап атпайбызбы, Трампта 78-де Камала Харрис 60 эле чыкты. Бул кичине таасир берип атабы? Анан эки партиянын ичинде демократтар да республиканистерден жарымысы жаштар бар экен, активдүү эме мүчөлөр партиянын, алар айтып атышат, же Камала Харрис же Трамп мага жакпайт, мага бир башка келсе болмок депчи, ошон үчүн мен добуш бере албайм депчи. Бул эмненин белгиси? Эмне үчүн мындай болуп атат? Сиз туура айтасыз, чындап эле мен ойлойм, таасир берди. Байден кеткенде аны аябай мындай аксакал болуп уже убакыт мүмкүн уже кандидат боло албайт деп көп эле талап коюлду. Анан жаш сравнительно жаш Харрис келгенде динамика өзгөрүлдү, анан демократтардын көп оптимизм башында пайда болду, мындай оптимизм толкуну да пайда болуп кетти. Бирок шайлоонун аягында Трамп дагы Харрис дагы абдан жап жакын келе атышат, 50-50 болуп. Анан чындап эле көбүнчө жаштар ойлойт, мага Харрис дагы жакпайт, Трамп дагы жакпайт, бирок башка талапкери жок болгон үчүн биз билбей атабыз кимге добушубузду бербейбиз деп. Анткени бул жерде курч маселелер көп, анан эки кандидаттын чечимин айтса, бул кээ бир шайлоочуларга жакпайт. Мисалы, кантип Палестина маселеси чечилиш керек, кантип Украина маселеси чечилиш керек, же болбосо экономика кантип көтөрөбүз деп эки тең кандидат мындай толук жооп бере албай атат. Сизге мындай суроо да, Трамп, кээ бир эксперт айтып атат, Трамп кичине чарчап калыптыр депчи, мындай башталганда катуучу баштады да, аябай активдүү болупчу, анан эки жолу кол салбады агачы, анан бул таасир бердиби кол салганы, же берген жокпу? А эмне үчүн Камала Харрис 3 айдын ичинде аны жетип даже тең болуп калбады? Ошончу, анан Трамптын күчү жетеби мындай башка мындай шайлоочуларды өзүнүн пикирин жеткенге эмете албайбы? Бул жерде азыр жакшылап эле айтылды, Америка Кошмо Штаты экиге бөлүнүп калган дагы штат аласыз да, демократтарды колдогондор, анан республикачылдарды колдогондор. Анан эң негизги алар талаша турган 7 штат бар экен, алардын аты мындай: Аризона штаты, Джорджия, Мичиган, Невада, Түндүк Каролина, эң эле чоңу Пенсильвания жана Висконсин деген штаттар да. Вот ушу 7 штаттагы шайлоочуларды өзүнө тартып алган, көпчүлүктүн добушун өзүнө тартып алган талапкер ушул шайлоодо утуп кетиши мүмкүн деп айтылып атат да. А эмне үчүн булар деген абдан солко болуп атат да, олку солко болуп, бирөөнө дагы орусча айтканда предпочтение бербейт да. Себеби эки тараптын тең кылган иши менен алар канааттандырылгандык мындай ойдо эмес да. Анткени
азыркы Джо Байдендин кылып аткан эл аралык деңгээлдеги саясаты жана ички саясаттын ичинде мигранттарга болгон мамилеси албетте бул штаттагы жашап аткандарга абдан эле тез таасир кылды. Мына мисалы Техаста эч ким талашпайт. Бул деген Дональд Трамптын мекени да. Ал жерде ага каршы чыга турганда бирөө да батын албайт. Ал эми Калифорнияда 100% Камала Харрис болушу мүмкүн да. Демек бул жактан алганда негизги штаттардын баардыгы өзүнүн позициясын ишке ала билдирип койгон. Анан олку солкулуп аткан 7 штатка Трамп дагы, Камала Харрис дагы жетишерлик деңгээлде көңүл бура алган жок. Анткени ал жерде мисалы өткөндө Дональд Трамп бир штатка барыптыр. Буга чейин бир да республикачыл барбаган штатка барыптыр да. Анан жаңыдан келген республикачыл талапкерди айткан сөзү үчүн ишенип добуш беребиз деп айтышмак беле. Тескерисинче да. Сен эмне келдиң деп андагы угуп чыга турган да жерде болуп атат да. Бул дагы эми проблема эмес. Муну баардык чече тургандай шайлоочулар болбой атпайбы? Выборщиктер деп шайлоочулар тандай турган шайлаган адамдар анан чечкен атат да. Бул жактан алганда албетте биз Дональд Трамптын ушуга чейинки кылган иштердин баардыгын көргөндөр аябай коркуп атат. Бул абдан мындай эмне кыла тургандагысын так айта турган саясатчы эмес экен. Бул мындай кандай деп коет, непредсказуемый деп коет го орустар. Алдын ала айта албайсың кандай кадамга барарын. Ошондуктан бизде стабилдүүлүк болуш керек. Биз алдыга жыла турганда туруктуу шарттарды өзүбүзгө куруш керек. Ар бир кылган ишибиздин артында мындай жүйөлүү себептер болуш керек. Тышкы саясат болобу же ички саясат болобу, биз ошонун баардыгын аткара турганда милдеттерди мындай айта турган убадаларыбызды айтып анан ишке ашырганга аракет кылышыбыз керек дегендер Трампка каршы чыгышат. А бирок ошол эле мезгилде Байденден чек араны ачып салып анан Украинадагы болгон согушка анан Израилдин болуп аткан согушуна колдоо көрсөтүп аткандагысы Америка Кошмо Штаттарынын ичиндегилердин арасында аябай катуу нааразылык туудуруп атпайбы? Демек эмне болот? Алардын да саны көбөйүп кетиши мүмкүн. Анан Камала Харрис ала турган шайлоочулардын саны жок дегенде Трамп жакка болсо дагы нейтралдуу тарапка өтүп кетет дагы Дональд Трамптын колдоочулардын саны көбөйүп кетиши мүмкүн да, салыштырмалуу алганда. Андыктан ушу баланс канчалык деңгээлде туруктуу болот, шайлоодон кийин анын баардыгын көргөнгө биз мүмкүнчүлүк алабыз. Бирок шайлоонун жыйынтыгы качан чыга тургандагысына биз кулак салып ошого чейин күтүшүбүз керек да. Ага чейин Дональд Трамп утулду деп айткан да болбойт, Камала Харрис да утулду деп айтканга болбойт. Талант мырза, сизге мындай суроо да, аябай кызыктуу болду да. Башка шайлоо компанияны карап көрсөк, 20-чы кылымдарда кээ бирлерде мындай вице президентке болгон талапкерлер келе аткан президентке талапкер жардам берчи да. Азыр шайлоо компаниясына эки жаңы вице президент келип атат. Белгилеген белгисиз да, мына бир жана Джи Вейнс, бул Трамптын эмес, жаш экен, 39-да, өзүнчө санариптик бизнесмен экен. 2 жылдын ичинде эми мына белгилүү университеттерди бүтүп Америкадан, анан экинчиси 4 жыл армияда буруптул Ирактачы. Анан өзүнчө бул да жазып чыкты экен да, китеп чыгарыптыр 2010 жылы Элеге Хилибили деген депчи. Анан аны дагы чыгып Netflix'ке чыккан да. Анан ал дагы катуу эметип атат. Бирок карап көрсөк, ал 2 жыл мурун өзүнчө демократтарды колдошчу экен да, Трампты жамандап мындай катуу сөздөр менен эметипчи. Бирок бүгүнкү күндө ал жардам берип атабы, Трампка жардам бербей атабы мындай өзүнчө шайлоо компаниясы. Экинчиси бул Камала Харристин вице президенти Джон Волш, ал да губернатор, өзүнчө жакшы эметет, ушундай аябай тажрыйбалуу киши экен да. Бирок кээ бир эксперт айтып атат, бул эки вице президент талапкер жардам бербей атышат, кичине мындай эметет. Ошого кошуласызбы же кошулбайсызбы? Чын айтканда бул абдан мындай кызык маселе болду. Анткени ар бир президентке талапкер өзүнө мындай жардам бере турган вице президент талапкер тандап алды. Өзгөчө Харрис көпкө чейин ойлонуп, ошондо ушул 7 штатты ким утуп бере алат деп өзүнө ушундай вице президентке талапкер тандады да. Карап көрсөк, чында эле көп убакытта шайлоодо көбүнчө ошо президентке ким атанат, ошо кандидат болуп атат, ошону көп угушат да. Анан вице президенттер көп билинбей калат. А бул шайлоодо мен ойлойм, как раз президенттерге дагы көп көңүл бурулду. Дебаттарда болгондо эки вице президентке талапкер катышты.
Бирок кызыктай болуп калды, экөө бири-бирин колдогондой болуп калды, экөө кимсиндер жакшы сүйлөшүшпөй, жумшак сүйлөшүп калды. Бул эмне тактика болуш, штабтардан компания технологиялардан саясий болуш. Эми бул аракет кылатса керек, Америка экиге бөлүнүп аткан үчүн кичине жок дегенде мындай элди экиге бөлбөйлү деп мүмкүн ушундай сигнал бергиси келип атышабы деп. Анан достордой сүйлөштүбү алар дебатта? Ооба, эко тең мындай мен добрый кандидат сыяктуу көргөзгөсү келди окшойт да. Ну бирок алар жардам берип атышабы президенттерге добуш бергенге же бербей атпайбы? Мен ойлойм азыр ар бир добуш мындай салымы бар. Ошондуктан булар дагы мисалы республиканистер жактан мындай аябай республиканистер колдогон вице президент болуп атат. Мындай жагымдуу. Анан демократтар жактан дагы бул вице президентке талапкер мындай демократтарга жагымдуу адам болуп атат. Бул мугалим болгон экен, анан өзү көп билимдүү адам экен деп ошо мүмкүн көбүрөөк демократтар бизге добуш береби деп үмүттөнүп атат. Менин оюмчачы азыркы ситуацияны карап көрсөк, Камала Харристин вице президентине караганда Дональд Трамптын жижибейсе ал көбүрөөк мындай эффективдүү иштеп атат, жардам көбүрөөк дегендей болот. Себеби эмне? Себеби азыркы заманда байкап атабыз, мурданкы таасирлүү болгон катмар улгайып калды. Жаңы саясий катмар келиш керек. Жаңы саясий катмардын башында ошо Венс туруп атат да, жок дегенде ошону мындай тутутуп артынан барабыз дегендердин санын өзүнө тартып атат. А Камала Харристике болсо, ал Камала Харристен бир тобу го 70'lerге жакын чыгып калды. Анын айткан сөзү мындай таразага салынган сөз болгону менен артынан колдоочулардын саны тигиге караганда азыраак да. Демек Дональд Трамп туура кылган дагы азыр байкалып атат да. А тиги Камала Харрис айласынан барды. Себеби ошо вице президент тандаганда кимдер бара тургандагысын таразага салып күтүлбөгөн жерден ушуга келип атат да. Себеби артындагы баягы бэкграунд деп коет го, ошонун баардыгы Камала Харристин мындай шайлоого жүргүзгөн саясатына ылайык келген адам катары тандалды да. Дагы бир кызык фактор бул деген Байдендин кандай салымы болуп атат деп ошону сурайын дегенде салымды Байден жардам берет, жардам берет, жардам берген жокпу деп. Анан чынында кээ бир кезде ал туура эмес сүйлөп алып Харриске кичине наоборот жаман таасир кылып атат, зыян келтирип атабы деп. Тетиги Пуэрто Рико боюнча инцидент, анан эметиоба анан бурук Байден азыр жардам берип атабы же бербей атабы? Менин оюмча ошо Харрис өзү Байдендан кичине алысыраак турганга аракет кылып атат. Анткени Трамптын стратегиясы мынакей: Харрис менен Байден булар бир команда болчу, ошондуктан проблеманын баардыгы бул Байден гана эмес, Харристеги кошуму бар деп чаптап койгонго аракет кылып атат да. Ошон үчүн Харрис үчүн Байдендин кичине алысыраак болгону жакшы болмок, бирок Байденге карабай Харриске жардам берем деп кичине зыян келтирип атат. Жардам берем деп сүйдүп атып Камала Харрис администрациянын, Байдендин администрациясына кат жазбадыбы? Ай силер кийишпедиби огулачы? Биз айтып аткан сөзгө тескерин айтып атасың дегенге чейин барды. Биз сөз эметебиз. Ошондо эки жака бөлүнүп кеткен негизи байкалып калды. А Джо Байден албетте Камала Харристин утушун каалайт, бирок өзүнүн көз карашы менен утканга барып атат да. А Камала Харрис өзү үчүн атат, эгерде Джо Байдендин саясатын улантсак биз элдин арасында көбүрөөк пайдага караганда көбүрөөк жоготуп чыгабыз деп. Анан сиз айткандай мындай болуп атат да, кээ бир эксперттер айтып атат, бүгүнкү күндө Америка Кошмо Штаттын президенти Джо Байден сүйлөбөсө жакшы болот эле, кичине жардам бербейт эле депчи. Бирок президенттин салмагын дагы көрүш керекпиз Джо Байдендин, э? Ал все-таки 50 жыл саясатта экен, эң жаш сенатор болуптур. Анан кызыктуу факт бар экен, Камала Харристин талапкердин Джо Байдендин баласы, Бо Байден раматылык, ал аябай дос болчу экен да. Ал тиякта генеральный прокурор Калифорния болсо, бул генеральный прокурор Делаверде болуп, анан алар экөө университетте окуп жакшы дос болуп, ошон үчүн дагы бир үчүнчү бир жардам берип атат депчи эметип. Анан экинчи факт, мынау Диджи Вейнсти президент болгондо Трамп айтчу экен, мен сөзсүз ал мага жардам берет, эмне үчүн бул Диджи Вейнс, бул өзүчө, бул аябай кедей үйдөн чыккан, кыйналган аябай, бул негизги бул максат жыйынтыгы бул Американын кыялына жеткен киши деп, ошон үчүн мен аны тандап алдым деп. Башкаларга үлгү болсун деп. Ооба, ошо үлгү катары болду да. Анда мындай да суроо сизге болуп атат да, эмне үчүн Америка Кошмо Штаттын компаниясы, мына шайлоо компаниясы болгондо тышкы саясатты, геосаясатты көп карашпайт да? Көп мындай күн тартибин карап көрсөк, бул иммиграция, сиз айткандай 18 миллион киритип дейт нелегал. Экинчиси бул экономический жагынан баалары, инфляция түшүнүктүү. И үчүнчүсү бул гендерный суроолор, анан эми аборт боюнча темаларчы негизги. Сиз баштан бери кылганыңыз.
Кимдин мындай болот? Бул жерде албетте Американын иши бул дүйнөлүк деңгээлдеги ишке караганда өйдөрөк тургандай шайлоочулардын арасында ушундай көз караш пайда болгон эч жактан берди. Бул Америка дүйнөнүн тиреги дегендей саясат мээге сиңип калган да америкалык шайлоочулардын арасында. Демек кандай гана саясий кырдаал сыртта жаралбасын, баары бир ички доместик ишибиз деп. İçki, memleketin içindeki Bolatkan Kırdal, Amerikalıklarla Gürlük, Manilu degen siyasatı içeri ve sinip kalgandı. Natijada azırkı şaylı oluşunda, alar emin için, misal için Kırgızstan bolobu, Orta Aziya memleketleri bolobu, daşı Şos memleketleri bolobu, tışkı siyasat eñire çoŋ bir bagıtın kuramına girmekte. Amerika Koşmuş Tatlarında tışkı siyasat eñire akırkı oluşu mümkün de, eñire akırkı oluşu mümkün. Mani berbeytken, sebebimden, ar bir Amerikalıs, ar bir жөнөкөй жаран Америкада жөнөкөй жаран өзүн америкалык сезгендиктен башкалар менен иште эч кандай иш жок да. Сырткы саясат менен ким кызыгат? Кичине өйдөрөк катмарга келгендер, университеттик деңгээлдегилер да аларга катышпайт, андан өйдө тургандар катышат да. Алар анан таасир кылганга аракет кылат. Алардын добушу, үнү аз да, андыктан алардын ошо шайлоолуп турган салымы дагы абдан төмөн. Андыктан жанагы мигранттардын 18 миллионго чыгып кеткендегиси бул абдан негативдүү көрүнүш. Абдан негативдүү көрүнүш экендегиси элдин баары түшүнүп атат. Мына бул жети шектенип мына эки жака кылчактап турган шарттын ичиндегилердин көпчүлүгү ошону айтып атат. Эми үчүн мен өзүмдүн жумушумду сырттан келген адамдарга беришим керек, мигранттарга, болгондо нелегалдуу мигранттарга беришим керек. Эми үчүн мен таап аткан акчаны алар алып кетиши керек дегендей нааразылыктар менен чыгып атып, ошон үчүн мындай эч ким ишенбейт да, кимге добуш берем. Ал эми андан башка дагы бир топ маселелер бар. Мисалы еврейский лобби деп мына конгрессте Израилдин кылып аткандагысын бир дагы мындай турган пикир айткан жок да. Американын эстеблишменти, конгресс болобу же башка мындай саясий күчтөр болобу, бирөөсү да айткан жок да. Анын бардыгын чечем деп тескерисинче Дональд Трамп өзүнө сырттагы өзүнө колдоочулардын баардыгын тарткан аракет кылып атат да. Мен президент болор менен деле инаугурация болгучу акта эле мен тиги согуш токтотуп коем деген сөздүн ичинде 24 саат бул популизм. Мунун баардыгы түшүнүп атат. Мунун артында көп нерсе тургандагысын билгендер жок, сырткы саясатка киришсе ал эчтекени кыла албайт, могун биринчи чечип берсин деп көңүл бургандар ошо колдоп атат да Дональд Трампты. Мисалы жанагы Мексикадан кете турган чек арага дубалдар салып атат, 5 метр бийиктикте болгон. Анын баардыгын бул Джо Байден алып салса дагы аны кайра курабыз деп Трамп чыгат. Ал бул жанагы шектенип мындай колеблющийся да штаттар. Алар айтат да, бул туура кылат экен, бизге келбейт экен, давай ушуга добуш беребиз деп туруп тартып кетиши мүмкүн да. Демек сырткы саясатка караганда ички саясат америкалык шайлоочулардын арасында биринчи орунда турат. Сиз мындай чоң суроону көтөрдүңөр. Бул азыр согуш болуп атпайбы? Украинада болуп атабы? Израиль, Палестинада, сектор Газа көп болуп атат да. Анан кээ бир эксперттер айтып атат, бул Америка Кошмо Штаттарда шайлоо бүткөндө жыйынтыгы ким президент болсо, Трамп болобу же Камала Харрис болобу, алар сөзсүз таасири дагы мынау чыр-чатак, чоң чыр-чатак, дүйнөлүк чыр-чатактарга таасирин берет депчи. Даже бүгүнкү күндө көрүп атпайбызбы, Украинанын президенттери дагы карап атат ким болуп, Израилди көрүп атабыз да, башка мамлекеттерди. Анан бириккен Европа дагы өзүнчө бир жарым жылдын ичинде даярданып атат, кандай болот депчи. Өткөн шайлоодо президент Трамп болгондо ал айтпадыбы, НАТО төлөгү эле 2% депчи, силер төлөсүңөр, мен силерди колдобойм депчи, коопсуздугуңузга жооп бербейм депчи. Ошого алар дагы даярданып атышат да. Анда Талат мырза, сизге мындай суроо: эмне үчүн мындай Америка Кошмо Штаттарынын шайлоосу дүйнөгө таасирин берип атат да? Чын эле мен да кошулам. Ошо азыр шайлоодо көбүнчө ички маселелер эле талкууланат, а тышкы саясат мындай шайлоочуларга эч кызыгы жок. Мен ойлойм, бул жерде эки фактор бар: бул тарыхтагы, анан географиясындагы. Тарыхта болсо Америка бул ким? Бул көбүнчө Европадан качып келген мындай беженецтер болчу. Анан алар: мен болду Европадан келиптим, мен алардын ишим жок, только ошо Америка мага кызык деп качкындардын психологиясы болуп атат да. Анда анан ошо 20-чы кылымга чейин ошо Монро доктринасы болгон: биз силердин ишиңерге киришпейбиз, Европа, Азия, Африка, силер биздин мына түштүк жана түндүк Американын ишине киришпегиле деп. Бирок ага карабастан кийин 20-чы кылымда Американын экономикасы өнүгүп, жана военный силасы да көбөйүп, азыр алар каалайбы каалабайбы дүйнөдө мындай
чоң игрок болуп калды. Экономика боюнча биринчи орунда. Мүмкүн Советский Союз кулагандан кийин бул однополярный мир болуп Америка өзүн единственный чоң суперпауэр болуп, супер государство болуп калды. Ошондуктан бир жагынан карасак тышкы саясатка Америкадагы шайлоо кандай өтөт көп таасирин берет, бирок ошол ким ошо тышкы саясатты чечет, бул болсо шайлоочулар, тышкы саясат кызыгы жок эле шайлоочулар шайлап коет. Алар мисалы Байденби же Трамппы же Харриспы Украина маселесинде кандай ой пикири, же болсо Израиль Палестина ой пикири кандай, же болсо Афганистан көп мындай эле кызыкпайт эле. Алар айтат, мага жумуш орундар керек, мага болсо здравоохранение, ден соолук кандай чечесиңер, мага билгим келет. Мигранттардын маселесин кантип чечесиңер, ошону мага айтып бергилечи, же аборт жөнүндө. Украинаны кантип чечесиңер, же башка жерлерде эмне кыласыңар, аны өзүңөр чече алыңар дегендей болуп. Негизги суроо да? Кандай сиз кандай ойлойсуз? Туура Америка Кошмо Штаттарындагы экономиканын өнүгүүсү, коомдун бийик деңгээлге чыгышы, алар деген сырттан келген таасирдин натыйжасында эмес, алар өзлөрүнүн кылып аткан иштерине байланыштуу. Демек алар түшүнүп атат, биз кылып аткан иштердин баардыгы дүйнөгө таасир кылып атат, аналардын бизге кызыгчылыгы жок, себеби алар бизден алып атат деп. Экинчи негизги маселе Американын акчасы, каражаты, валютасы, доллар. Бул дүйнөлүк деңгээлде абдан мындай бийик деңгээлге көтөрүлгөн эң биринчи номер болгон акча каражат болуп атпайбы. Демек канчалык алардын доллар дүйнөдө таасири болсо, ошончолук алардын да таасири күчтүү болот. Бул жагынан алганда америкалыктар муну беш колдоо түшүнүп атат. Экинчи жагынан алганда албетте мындай жогорку деңгээлдеги саясатчылардын айткандарын, түшүндүрмөлөрүн же болбосо койгон максаттарын алып көрсөк, албетте дүйнөлүк деңгээлдеги саясаттар америкага таасир кылып аткандыгын билишет алар, беш колдой билет. Бирок баары бир үстөмдүк кылып кеткен ички саясат алардын көңүлүн бура тургандай деңгээлге жетпей атат да. Мисалы Израиль карап көрөлүк. Израилдин таасири Америкага мындай бизге карап мындай сырттан карап көргөн кишиге анча деле байкалбайт. А чындап келгенде Америка деген Израилге кандай таасир болот? Себеби эмне? Израиль Америкада өзүнүн лоббитилерин конгресс дагы министрлик каражат топ берет, абдан жакшы калыптандырып тургузуп койгон да. Алар Израилдин кызыкчылыгын Американын кызыкчылыгынан бийигирээк коюп атат. Мына Иран менен тиги Ливанды аткылап аткандагысына ким нааразы болуп чыкты? Бирөө да чыккан жок да. Баардыгы тең эле унчукпай колдоп отурат. Ага ким нааразы болуп атат? Россияны да Кытайды дагы сындап чыккан. Иран айтып атат, ай силер кичине Америкалык токтотпой тиги Израилди токтоткун деп айтып койбойсуң аны тиги Америка унчукпаса дагы деген нааразы сөздөрдүн баары айткандагысын америкалыктарга бул баары бир. Ким эмне десе анын баары аларга тиешеси жоктой көрүнөт да. Себеби алар өзүнүн ичиндеги иштердин баардыгын өзүнүн максатына колдоно тургандай деңгээлге чыгып кетти да. Эми азыр шайлоодон кийин Трамп утуп чыкса, албетте сырткы саясат Американын ичине дагы таасир кыла тургандай деңгээлге кетиши мүмкүн. Ал эми Харрис утуп чыкса, тескерисинче азыркыдан дагы күчтүү салымды Израилге дагы Украина дагы бериши ыктымал да. Ал гана турсун Америка Кошмо Штаттары Кытай менен дагы мындай алакасын абдан мындай чыңалтууга барганга мүмкүнчүлүк болуп атат да. Себеби Камала Харрис демократиялык партиянын артында турган күчтөр абдан мындай таасирлүү, чоң бизге байкалбаган, мүмкүн биз мындай эмне коет партизан деп коетчу, дүйнөлүк мамлекеттин, дүйнөлүк өкмөттүн өкүлдөрү ошондой сүйлөгөнгө түртүп атат деп койсо болот да. А мындай Америка Кошмо Штаттарында болгон шайлоо борбордук Азия постсовет мамлекеттерге таасир бербейби же бербейби? Бул жерде эки өңүттөн карап көрүш керек албетте. Мен мисалы ойлойм, эгерде Трамп келсе, Трамп жана мен айтпадым, ал мындай күтүүсүз кадамдарга бара турган саясатчы да. Деңгээли дагы, түшүнүгү дагы, азыркы көрсөтүп аткан адамдардын баары ошону айтып атат да. Мындан чочулагандар аябай көп. Ошондуктан бийликке келгенден кийин тышкы саясатты кайсы жакка бурат, кайсы багыт менен апарат абдан кыйын болуп атат да. Демек Кыргызстанга, бир эле Кыргызстан эмес, борбордук Азия мамлекеттеринде непредсказуемый президенттин кереги жок экен. Биз түшүнүп калдык. Муну бүт дүйнө түшүнүп калды. Демек президент Трамп болуп калса, анда Кыргызстанга, борбордук Азияга бул абдан чоң мындай кооптонууну жарата тургандай кырдаалы түшүнөт да. Ал эми Камала Харрис болуп калса, анда азыркы эле саясатты уланта турган, мүмкүн анча мынча мындай
багыттарды өзгөртө турганга өзгөртүүгө барышы ыктымал. Мисалы үчүн Афганистанга карата болгон мамилеси. Бирок борбордук Азияга байланыштуу азыкыдан өзгөртө тургандай, абдан ашып кете тургандай же артта кала тургандай кадамга барбайт да. Демек предсказуемый дегендей алдын ала эмне кыла турганын билген саясий күч Америкада бийликке келсе, албетте бүт борбордук Азияга, вообще жалпы эле дүйнөгө жеңилирээк болмок да. Ошо чындап эле эмне үчүн биз баардыгыбыз Америкада ашайлоо кандай болот деп карап атабыз? Биз дагы эмес, Европада дагы, Африкада деле, Кытайда эле, Латинская Америка, анткени ашайлоонун натыйжасы бүт дүйнөгө мындай таасир бериши мүмкүн да. Борбор Азияга кандай мындай влияние болушу мүмкүн? Биринчиден бул болсо мигранттар. Трамп айтып атат, мен президент болсом эч жаңы мигранттарды киргизбейм, андан тышкары мыйзамсыз келген мигранттардын баарын кууп чыгам деп. Анан биз билебиз. Бир күндүн ичинде айтты го, бир күндүн ичинде бирдеме кылам деп. Биз билебиз, ошо борбор Азиядан канча деген биздин тааныш туугандарыбыз ошо Америкага кетип калышты. Экинчиден бул болсо жана экономика жагынан кандай саясат жүргүзөм деп, мисалы Трамп айтат, мен келгенде бүт импорт товарларга тарифтерди киргизем деп. Бул болсо мисалы Кытай же башка мамлекеттерге чоң таасир бериши мүмкүн. Мисалы электромобилдерди Кытайга экспорттоп атат. Эгерде Америкага киргизе албай калса, анда башка мамлекеттердин экономикасына да таасир болот, бизге деле таасир болуп калышы мүмкүн. Мүмкүн электромобилдер кичине арзандап калабы деп ойлонуп атам. Анткени Америкага кире албай калат да. Түшөт. Үчүнчү, бизге кандай таасири болушу мүмкүн? Бул деген мисалы Америка өнүгүп аткан мамлекеттерге көп жардам берет да, финансовый жардам. Мүмкүн жаңы президент келгенде анын кандай көз карашы болот ал дагы белгисиз. Анан дагы бир фактор, бул доллардын курсу кандай болот деп. Анткени биз күнүгө карайбыз да, доллардын мындай сомго алмаштырганда курс кандай болуп атат деп. Жаңы президент келгенде ал дагы өзгөрүп калышы мүмкүн. А мындай башка жагы жокпу? Мындай виза жагынан же башкасынан кыйналып калабы же? Трамп келгенде мына 20-нчы жылда көрбөдүк биз кандай эметип виза албай Америка көп кыргызстан жарандары башка мамлекеттерден кыйналып. Ошо дагы таасир этеби жетеби? Болушу мүмкүн. Анан виза бар болгондо дагы Америкага кирип баратканда дагы башкача процедуралар болушу мүмкүн да. Мен эсимде бар, мисалы мурун бир жолу Америкага киргенде мени чек арада 3 саат кармашты. 3 ар түрдүү кишилер текшерип, мен болсо компьютерим кач, кайсы Facebookта эмне жазып атасың, Instagramда эмне жазып атасың, ошону көргөз деп. Жакында киргенде сразу эле киргизип койду. Бул деген ошо кайсы администрация күчтө турат, ал кандай саясат жүргүзөт, ошондон да зависит этиши мүмкүн да. Даже ошо таасир берип турган э. Бул уже эч жактан бери эле ишке ашырып аткан практика, муну баары эле айтып атат. Биринчи рет муну деген бир эле Америка Кошмо Штаттары эмес, мына Россияда ошондой колдоно баштады азыр. Сен кайсы көз караштасың, соцсеттерде кандай позицияны карманасың, кимди жамандап кимди мактап атасың деген. Ошого жараша анан мисалы үчүн Тажикстандын мигранттары Россияга киргендегисин ошону текшерип көргөндө саз көрүнөт да. Террористтерге жакынбы же Россияга кичине ыктыган адамбы деп. Натыйжада мунун баардыгы азыр дүйнөлүк деңгээлде абдан чоң маани келип баратат да. Америка Кошмо Штаттары муну деген биринчи маселе дебесе дагы эң эле маанилүү маселе дегенге чейин баратат да. Сиз айткандай Трамп жакында эле көчөлө айтпадыбы, Мексикадан эмигранттарды токтотпосо нелегальный, мен аларга 25% пошлина киргизсем, керек болсо 50% 75% тияктан Мексикадан келген товарларды токтотобуз депчи. Кытай болсо, Кытайда да айтты, бул негизги бизге Кытай эч качан глобалдык мамлекет болбойт, биз күчкө салабыз. Биз көрбөдүкпү биринчи каденцияда Трамп айтпадыбы, мен мына соода согуш менен жүрөдү Кытай менен, мен керек болсо мен алар менен да эметем депчи. Мындай кичине аябай катуу риторика болуп атат да. Ошондо негизги суроо мындай да, бул эмне? Кээ бир эксперт айтып атат, бүгүнкү шайлоо бул өзүнчө тарыхый шайлоо, эч качан мындай болгон жок, өзгөчөлүгү көп. Анан кээ бир эксперт айтып атат, бул эки поляризация Америкада болгон, бул өзүнчө эмне үчүн тарыхый дейт. Бул жаңы Америкада жаңы демократия жарылып атат депчи, мындай эметип атат. Ошого кошуласызбы же кошулбайсызбы? Бул эми оптимистпи же пессимистпи, ошондон зависит этет. Пессимисттер айтат, жаңы президент келип бүт системаны бузам деп, бузуп коюшу мүмкүн деп. Оптимисттер айтып атат, Американын саясат системасы абдан туруктуу деп. Кайсы президент келбесе деле конгресс бар, верховный сот бар, ошон үчүн алар уруксат берет деп. Сдержек противовес форстар айтыпчу. Сиз кулганыңызды кандай көрөсүз? Азыркы дүйнөлүк саясатты кенен өңүттөн алып карасак, дүйнө жүзү өзгөчө чоң саясатта абдан бир чоң бурулуш жасаган деңгээлге келип калды да. Мына азыр карап көрсөк, Америка Кошмо Штаттары колдоо турган мамлекеттердин арасында Евросоюз деле болду да, Евробиримдик эле.
Başka мамлекеттердин арасында кимдер кошулуш мүмкүн? Австралия, Япония, Түштүк Корея, мүмкүн Сингапур окшогон анча чоң эмес мамлекеттер болушу ыктымал. Алар да чоң сонун арасында. А бирок аларга каршы дүйнөлүк гегемондордун күнү келгендегисин, күнү уже күн чыгып бараткандагысын байкаган, БРИКС'тин уюшуп аткандагысы, ага оч жетке туруп биргебиз мүчө болобуз дегендердин саны көбөйгөндөсү. Бул чындап эле тигилердин батыштын эми жүрөгүн чүрбөсө дагы ойдон тургандай деңгээлге жеткирип койду да. Демек бул жактан алганда дүйнө жүзү абдан мындай чоң өзгөрүүгө бараткандагын, чоң мындай бурулушка кылып аткандагысын көргөн америкалык саясатчылар, албетте мунун арасында Трамптын деле кеңешчилери бар, Камала Харристин деле кеңешчилери бар, республикачыл алардын штабтары бар да. Демократ партиясы бардыгы тең аналитиктер менен иштеп атат. Ар бир кадам албетте бир тандалып аналитиктер ойлонуп эме чыккан мындай кечкиндүү кадам жасаганга барган жыйынтык болуп атат да. Алардын баары муну деген эч жагы таразага салды. Болгону азыр эмне деп атат? Жок, биз жана айтылгандай Кытайды биринчи мамлекет кылганга жол бербейбиз. Кандай болгондо, кандай күн болгон күнү дагы барбыз, биз өзүбүздүн таасирибизди жоготпойбуз деген кадамга барып атат да. А бул эмне дегенди билдирет? Бул айласы жоктон ошондой эле кадамга барып аткандагысын билдирет. Европадагы мамлекеттердин кылып аткандагысын көргөн, мына Кытай менен Индия, Иран менен Пакистан. Булар аларды карап турмак беле. Силер европалыктар ошону чечип койдуңар, эми бизге силердин артыгына маралбы деп. Мына Европада мамлекеттердин экономикасы кайка түшүп баратат. Төмөн түшүп баратат. Бир эле Германияны алып көрбү. Демек алардын таасири азайып бараткандагын сезгенден кийин Америка Кошмо Штаттары ойлонуш керек. Кандайбыч мындай суроо да. Аябай кызыктуу бир окуя болду мына 2 күн мурун. The Washington Post деген белгилүү бир масс медиа бар да. Ал 70 жылдан баштап демократтарды колдочу экен да. Анан 2-3 күн мурун алар айтыптыр эч кимди колдобойбуз депчи. Анан кээ бир демократтарды колдогон кээ бир губернатор бар экен. Алар мындай ортосунда. Анан сиз медиа эксперт катары эмненин себеби? Эмне үчүн мындай болуп атат? А бирок Блумберг демократтарды колдоп атат. Анан The Washington Post айткан сөзүнө уксаңар айтты, биз Американы ойлобойбуз, эч кимди колдобойбуз, шайлоочу чечсин депчи. Бул Washington Post'тун ошо айтып ачык айтып чыккандагысынын артында 36 жылдык тажрыйба турат да. Мындан 36 жыл мурун ошентип бир партия тараптарыбызды өтүп кеткен экен да. Анан алардын бир гана жолкусу непредсказуемый болуп калыптыр, жыйынтыгы алар күткөндөй эмес. Калганын баары ошо Вашингтон Пост айтыш кандай жыйынтык берген экен. Бул туурабы? Мына медиа катары, журналисттер катары. Жок, эми азыр ошонун баардыгын карап көрсөк, азыр Вашингтон Пост туура кадамга барып атат да. Себеби Вашингтон Пост бул Нью Йорк Таймстан кийинкиден эле күчтүү маалымат каражаты. Сайттары дагы, гезити дагы, окурмандарынын сапаты дагы абдан бийик деңгээлде да, таасири күчтүү. Демек булар айтып чыккандан кийин чындап эле Америка Кошмо Штаттарында буга чейинки караганда жаңы кырдаал түзүлгөндөгүн көрсөтүп атат да. Саясий прагматизм баарына таасир кылат, сигнал берип атат да. А силер байкап көргүлө, мен силерге тегине же муну колдо деп айткан жокмун. Силер өзүңөр ойлонуп чечип ойлонуп туруп каалаганыңарга добуш беришиңер керек деген сигнал. Бул маалымат каражаттарынын накта мындай идеалдуу деңгээлге чыга тургандай жол көрсөтүп аткан кадам болду да Вашингтон Пост. Мындай бардык мамлекетте боло бербейт. Рахмат сизге. Мындай биздин дүйнөдө бирөөс аяктап атат, бирок бир негизги суроо акыркысы да. Азыр эч ким эксперт бере албайт. Талапкер ким президент болот? Камала Харрис болобу же Дональд Трамп? Бирок биз Америка Кошмо Штаттарынын шайлоосун аслында талкуулагандан кийин силер эксперт катары Кыргызстан үчүн мен бир эле суроо сурайм, батыр эсеп берсиңер. Ким жеңет? Камала Харрис же Дональд Трамп? Каанымды менчи. Бир сөз менен айтып койсоң, кайсы эметип? 49.5 Трамп, 50.5 Камала Харрис. Не, ну ким жеңет? Бирөө жеңет да. Сиз айта алабы? Жок, айтып тандаш керек. Мен сөз сүйлөсөм, аябай тескери жакка кетип калышы мүмкүн, ошон үчүн. Жок, бирөө эмес, Трамп же Камала Харрис болобу? Бул экөө утуп албай, экөөнүн вице президенттери атандашып калышы мүмкүн. А, все. До Верховного суда кетиши мүмкүн да булар талашы. Потому что айтыш абдан кыйын. Талант болсо сиздики. Америкада бир кызык сөз бар да, бул миллион долларлык суроо деп. А чында бул миллион эмес, миллиард эмес, бул триллион долларлык суроо. Ошончо мен мынча айта албайм. Сен эме саясий прагматик деп дешиңикте. Чоң саясатчылар экен. Силерге чоң рахмат. Аябай катуу мындай жакшы талкууладык. Силерге чоң рахмат. Дүйнө дүбүртүү программасы аясында жакшы калыңыз.